Сиз «я не ожидал» дейсиз. Атамбаев 10 жолу какшап айтты го, келсе атышам мен, куралым бар деп. Анан ушуну кантип күтпөдүм деп айтасыз, мен ошого түшүнбөйм да. Азыр эми мындан ары кырдаалдан кантип чыгышыбыз керек деген маселенин үстүнөн биз ойлонушубуз керек. Биринчи кезекте барымтадагы жанагы алты спецназды бошотушубуз керек. Алар азыр кое берилдиби азыр? Менде маалымат жок азыр. Мына эми ал алты балабыз ошол жерде жатат. Атамбаевден жана анын тарапкерлеринен бүт курал жарактарды алышыбыз керек кайра. Кудай сактасын, бирок мына азыр саат 4тө дагы чогулат деп атат. Ал киши ошол куралды элге каршы колдонуп туруп, кайра аны бийликке шылтап койгондон кайра тартпайт. Биз ошого ишендик. Өзүнүн керт башын ойлоп, бүтүндөй өлкөнү бүлүккө салып атат. Дүйнөнүн кайсы мамлекетинде бар өлкөнү 6 жыл башкарган адам өзү курал көтөрүп, чырактай балдарды, өзүнүн жарандарын аткан? Бул кечирилгис ката. Биз ошону азыр кырдаалга көз салып, дагы эмне болуп кетет экен деп унчукпай отуруп албашыбыз керек. Бул Атамбаевдин соңку аракеттери кечирилгис. Тарыхта мындай болгон эмес. Мына Текебаев келди, Садыр Жапаров келди, 3 жаштагы кызы менен Аида Салянова түрмөдө отурат. Алардын баары мыйзамга баш ийди го. Бул киши керт башын ойлоп, аялдарга, жаш балдарга жашынып, таштарга жашынып, ошол жерде мына 6 жыл башкарганда курган хан сарайына жашырып алып, өзүбүздүн чырактай жарандарды аткан. Ушул кантип болсун? Анан мындан ары чагымчылдыкка жол берген жанагындай интернеттеги билдирүүлөрдү дагы чектегиле. Жер жерлерге, улутка бөлүнгөн ар кандай чагымчылдык аракеттер болуп атат. Ошону дагы токтотууга күч органдары, мына башкы прокурор. Оюн бүтүрүп алсын. Улуттук коопсуздук кызматы, МВД, баарыңыздар, бизге мамлекеттин бүтүндүгү эң маанилүү. Бизге бийлик же төбөлдөрдүн бийлик талашы маанилүү эмес. Ар бир жарандын, ар бир биздин аскер болобу, жөнөкөй врач болобу, бирөөнүн дагы өмүрү бийлик талашка арзыбайт.